Үйдө жатпай атамын. Каяка барышым? Мен биягыдан черный лар, биягы билбей калдым мен азырчы. Эртең бүрсү күнү атып кетет мени буларчы. Бул уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү тарабынан сабалды делген. Жалал Абад облустук ички иштер башкармалыгынын атайын даярдыктагы отрядынын мурдагы кызматкери Эркин Миңбаев. Ал өзүн сабаган балдардан эч кандай карызы, карым катнашы жок экенин айтуу менен 6-майда өзү сабалып, интернетке тараган окуяны мындайча айтып берди. Балдар чаап ташады ошол жердечи. Мыягыма чапты союл менен. Мен жыгылганда мыягыма бычак тыккан. Тыгып жыгылып калдым ошол жерде. Өздөрү биринчи өздөрүн кош тартып алган экен, ону чыгарбастан кийин мен айлам жок туруп бердим да ошол жерден. Анан кийин урушуп, телефонго тартып туруп, чачка жөнөтүштү. Ошо Джонни деген бала экен, атын билбейм, Джонни деп уктум. Олорду тааныбаймын. Көрсөм тааныйм экөөнү хам азыр. Буга чейин эч кандай Алтыда, жетиде бала арганда турду. Эч кандай байланышым жок олар менен. Болду, болду. Жогорудагы видео интернетке тарагандан кийин милиция бейбаштык беренеси менен 10-майда иш козгоп, тергөө иши башталган. Бирок шектүүлөр аныкталып, арадан бир айдан ашык убакыт өткөнүнө карабай, кармала элек. Мындай абал жабырлануучунун жакындарын тынчсыздандырууда. Азыр, азыркы убакта дагы коркутуу, үркүтүүлөр болуп атат. Ошо инимдин мындай носуну, укугуну коргоп, мыйзам чегинде чечип берүүңөрдү суранам да. Ошо. Аканы өлтүрүп кетсе, ким жооп берет бул Ким жерде? жооп берет? Ошол да, ошол бала чакасы бар анын дагы. Жалал Абад облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз катчысы Нурдин Жээнтаев шектүүлөр кармала электигин ырастады. Ал эми жабырлануучу өмүрү коркунучта экени боюнча милицияга кайрылганда гана коопсуздугу көзөмөлгө алынарын кошумчалады. А эгерде ал дагы кошумча ага ошондой коркутуулар болуп аткан болсо, келип кошумча арыз жазсын. Телефон менен чалып атат, тиги келип мени коркутту деп кошумча билдирсе, анда албетте дагы ошого жараша берене ачылып, чара көрүп беребиз, анын коопсуздугун ошондон кийин карап беребиз. Жалал Абад областтык ички иштер башкармалыгынын атайын даярдыктагы отрядынын мурдагы кызматкерин сабагандар качан кармалып, жоопко тартылат, азырынча белгисиз. Жабырлануучу аны уруп токмокко алгандар уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү экенин айтуу менен өмүрү кыл учунда турганын билдирди. Кабылбек Өчкөнбай уулу, Тынчбек Доолдаев, Жалал Абад облусу.